Ассалому алейкум, урматтуу мекендештерим! Жаратканга чексиз шүгүр, биздин Ала Тообуз бар, эгемендүү өлкөбүз бар. Эгемендүүлүктүн шааниси болгон ыйык эн белгилерибиз бар. Ошол эн белгилерибиздин бири бул өтө маанилүү биздин мамлекеттик символикабыз. Ал эн белгибизди көтөрүп, бабаларыбыз майдандарга аттанган. Ошол эн белгинин тегерегине биригип алып, биздин каармандарыбыз ыйык мекенибизди коргогон. Таланттуу уул кыздарыбыз, спортчуларыбыз эл аралык беттештерден, мелдештерден жеңип чыкканда, алардын урматына ошол эн белгибиз желбирейт. Расмий адамдарыбыз чет өлкөгө конокко барганда, көчөлөр ошол эн белгилер менен кооздолот, шөкөттөлөт. Ал эн белгибиз биздин эгемендүү Кыргызстандын туусу. Ушул тууга татыктуу бололу. Адеп менен, ыйман менен, илим менен, билим менен, ынтымак менен ушул туунун аброюн, кадырын арттыра берели. Туу канчалык бийик желбиресе, ал Кыргызстандын аброю. Бул биздин амалыбызга, ынтымагыбызга, кадамдарыбызга жараша болот. Майрамы менен, эгемендүү Кыргызстан! Туубуз бийиктерде түбөлүккө желбиресин!